Рустам, Сайкал, үйлөнүү тоюңар кут болсун, эки жаш бактылуу болсун, кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ушу үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болуп жүрө бергиле. Рустам, Сайкалдын тоюндабыз. Той сонун болуп атат. Бактылуу болсун, көп балалуу болсун. Балдары Кыргызстандын керегине жараган жакшы, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болсун. Ассалому алейкум. Бүгүнкү Нарын жергесинде Рустам досубуздун үйлөнүү үлпөт тоюна келдик. Той абдан сонун, абдан жакшы деңгээлде өтүп атат. Ошо эмне демекчибиз, Рустам досума эки дүйнөлүк бактылуулук каалайбыз. Алган жары менен тең карып, ар дайым бактылуу, үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болсун. Ошо той той кылган берсин. Саламатсыздарбы, урматтуу көк көрөрмандары! Мынакей, биз бүгүн Рустам досубуздун тоюнда турабыз. Ушул эки жашка кааларыбыз чын ден соолук, ушул кадам, экөө биргеликте кадам таштап атат, ушул кадамы байсалдуу болсун, жибек жолундай узак болсун. Эң негизгиси, эки үй бүлөнү сыйлаган, эки эне атаны сыйлаган жаш жубайлардан болсун демекчимин. Рустам досум, аман бол, бар бол, аяшыбыз менен бактылуу бол. Сайкал менен Рустамдын кармашкан колдору үзүлбөсүн, келечеги кең болсун, баскан жолу даңгыр болсун, алдыда айдаган малдары болсун, аркасында ээрчий турган балдары болсун, кыргыздын үлгүлүү чыгаан үй бүлөсү болсун, биздин баарыбызга үлгү боло турган, кыргыздын бир бурчун чойгон мыкты мыкты үй бүлөлөрдөн болсун деп айтып кетмекчимин. Рустам досум менен Сайкал аяшкабыздын жакшылыгына келип отурабыз. Досум, сага бактылуулук, эки дүйнөдө бактылуу бол, аяшкабыз менен кол кармашып. Бүгүн ошо Рустам досубуз менен Сайкал аяшыбыздын үлпөт тоюнда жакшылыкта күбө болуп турабыз. Ошо эки дүйнө бактылуу болсун, кармашкан колдор үзүлбөсүн, бар болсун, бай болсун. Ошол эми биз сыймыктанган биз. Ушул Рустам менен Сайкал аяшыбыздын үйлөнүү тою кут болсун. Эл сыймыктанган мыкты жаш жубайлардан болсун, көп балалуу болсун. Биз бүгүн мына Рустам досубуз менен Сайкал аяшыбыздын тоюна келип отурабыз. Ошол досубузга эмне дейбиз? Ушул Сайкал аяш менен кармашкан колдор үзүлбөсүн, түбөлүк бирге болушсун. Ар дайым эле ушундай жакшылыктарына келип жүрө берели. Тою кут болсун. Рустам досум, бүгүнкү тоюң кут болсун. Аяш экөөңөрдүн кармашкан колуңар үзүлбөсүн, ар дайым бактылуу болуп, кыргыз элинин керегине жараган, кыргыз элине керектүү уул кыздарды чоңойтуп, ушинтип кызмат кылып жүрө бергиле.